Жакшыбы? Муаналар дурустпу? Кандай өттү? Машалла. Биякта карасам, сыртта дагы бир топ балдар жүрөт. Эмне болсо, биз да катышат элек, бирок команда толуп калды дейт. Мейли, эми буйруганда. Эмкисине катышкыла дедим, э? Буюрса, эмкиге тигилерди дагы кошуңуздар керек да. Иншалла. А? Класс кабатпай калдык да. А, класс болуп калдык. Анан эми ушул балдар буюрса, келечекте чоң бизнесмен болсо, бизнес деп эле акчаны тандап аттыңарбы? Үйрөнүп алдыңарбы? Чоң эметсеңер, буюрса, бир чоң дагы салсак мына ушундай бир аудитория, конференц зал ушундай. Спорт зал дегендей, а? Буюрса, силердин колуңардан келет. Буюрса, мына бүгүнкү ушундай иш чарабыз аябай жакшы маанайда болду. Биз аябай кубандык. Ушул бул биринчи эле жолу эмес, буга чейин да уюштуруп келген. Ушул оболу ажекебизге терең ыраазычылык айталы. Алла кабыл кылсын, ушунчалык бир баягы көңүл буруп, силерге окууңуздарга кичине түрткү болуп, мотивация берип келип отурат. Мындай убакыт ажыратыш да кыйын азыр заманда. Мондай иштер өткөзүш дагы бир эме, ар бир убакыт азыр карасаңыздар, бир тогон бир тогонго жардам берсе берет, бербесе жок деп кое турган убакыт болуп атат да. Ошон үчүн ажекебизге терең ыраазычылык айтабыз. Ушундай бир зурияттарын ушундай уюк тукумдан ушундай Куран жаттаган аалым, хафиздар, элге, жерге кызмат кылган, өзүнө окшогон мусулмандардын динге кызмат кылган салих инсандар чыксын деп тилеп кетебиз. Анда эмесе жалпы жыйынтыкты айтабыз. Айта берейин, э.